Валентина Владимировна Терешкова мектебинин 9-классынын окуучусу Нурали кызы Аймончок. Биз турмушка аталардан кеч келип, тээ батыштан согуш отун кечпедик. Аталар төрөлө элек биз үчүн, кала берди танк алдында тепселип. Биз турмушка агалардан кеч келип, тээ алыста адам канын кечпедик. Агалар жаралай элек биз үчүн, кала берди бомба алдында тепселип. Биз турмушта тээ батыштан сөз берип, турат бүгүн баардык жерде эстелик. Гүл ордуна койдум ушул ырымды, аталарды, агаларды эскерип. Майдын айы, эркиндиктин бульвары. Мен отурам, айланам гүл баары. Жөн отурам тунук терип ойлордо, баштан өткөн күндөрдү эстеп мурдагы. Дайым мынтип майрам келген көз жакшы, баарын баштан өткөрүү кайрадан. Ал кездерге аккан канды, көз жашты бирге кошсо, жетмек канча дайрага. Өз балдарын көз жаш менен өлүмгө узатышты ыйлап сыздап энелер. Курман болду, баатыр болду нечендер, жашасын деп бизди ушул өмүрдө. Кан согушка апалар да барышкан, өмүрлөрүн тобокелге салышкан. Жолборс жүрөк жоокерлердин жаратаарын таанышкан. Танк алдында тайманбастан барышты, эл жер үчүн душман менен атышты. Эч тайманбас биздин баатыр аталар элибизге жеңиш менен кайтышты.